Ушу жигиттер, Кыргызстандын жигиттери, өзүбүз, биздин колубузда. Кыргыз тилин жоготпош үчүн, жоголуп кетпөө коркунучу өзүбүздөн башташыбыз керек. Айтарым, документтер, мисалы, кыргызча болсо, иш кагаздар, албетте, кинолор, мисалы, кинолор да орусча тартылат. Албетте, алар дагы ушу жигиттер, ушу келечектеги балдарга да таасирин тийгизет, жоголуп кетүү. Ушу кыргыз тилин жүрөгүбүздө сакташыбыз керек. Эң биринчи, эже айткандай, чын эле биринчи очередь болушубуз керек, биринчи очередте болуш керек кыргыз тили, биринчи кезекте болуш керек. Битта дебей бир дейбиз, грязь дебей кир дейбиз, кто дебей ким дейбиз. Ошол кыргыз тили биздин колубузда эң негизги. Демек, жаштар өзүбүз колго алып, буюрса, бекем кыргыз тилди инилерге, бир туугандарга үйрөтсөк, өзүбүз сүйлөсөк, башка тилдерди да жакшы, мыкты билсек, буюрса, Кыргызстандын, кыргыз тилдин келечеги алда.